Мисалы үчүн, тойго барсаңыз, дасторкон салышат. Анан таксырлар «Алгыла, алгыла» десе, алып кетсеңиз болот же пакетти мынтип тарелканын түбүнө коюп койсо, салып кетсеңиз болот. Пакет койбосо, «Алгыла, алгыла» дебесе, чөнтөгүңүзгө бир конфет алып, бир боорсок алып салсаңыз, арам болот. Бизге түшкөн бир канча суроолор бар экен, ошол суроолорго жооп бергенге аракет кылабыз. «Малды искусственный куудурса болобу?» — дейт. Болот, малды искусственный куудурса болот. Андан алардын никеси бузулбайт, шарияты бузулбайт. Бирок малдын өзүн эркек ургаачысын кошуп уруктандырса, бул соопко ылайыктуураак болот, малдын ырахатын эске алган болот, шахватын. Бирок ошого карабастан, уруктап келип туруп, малга шприц менен салып туудура турган болсо, анын зыяны тийбейт, ал жарай берет. Шариятыбызда малдын уруктугу сатылынбайт. Эгерде кимдир бирөөнүн букасы болсо же бир айгыры болсо, ошонун белинин күчүн берип тур деп келип үйүрүнө салса, ошол белинин күчүн саткан арам деп айтылынат. Анткени ал качканы кысыр калабы, туйбу, аны билбейбиз биз. Бирок азыркы учурда ошол айгырлардын уруктугун алып, сактап, та машакат менен көтөрүп келип, анан сала турган, аспеде сала турган болсо, анда бул убакта аны алганга болот, аны дурус деп аалымдар жаңы фатва чыгарышты. Анан байланып жүрүп, атың турса эле келип, уюму бээми качырып алайын десе, качырып алсаң мынча деп баалай турган болсоң, бул адепсиздик дейт. Бирок ошону кесип кылып алган болсо, анда ал адамга уруксат дегендери дагы бар. «Малга күйгүзүп тамга басса болобу?» — дейт. Малга күйгүзүп тамга басса болот, бирок колдон келишинче бир гана жерге бассын жана чаканыраак бассын дейт. Анткени эн салганда көрүнбөй калып, жүнөсүп кетип, анан краска менен боегондо жүнөсүп кетип көрүнбөй калса, анда эн салуу менен гана айырмалай турган болсо жана тамгасы басуу менен, анда тамга басса уруксат деп Ал Хадия Ал Алаия деген китепте Ибн Абидиндин небереси зикир кылат. «Жасалма уруктандырылган бала кандай болот?» — дейт. Жасалма уруктандырган бала боюнча, бул боюнча биздин фатвабыз чыккан. Ал маселе, эгерде эркек аял экөө табигый жол менен кошулгандан бала болбой аткан болсо, анан булардын баласы жок болсо, айыл апанын баары аралашып, жеңелер аралашып, эжелер аралашып, «Ажыраштырабыз, бул туубай атат, болбой атат» деп, үй бүлө бузулуш коркунучу келип калган болсо, анда никеси бар жубайлардын ортосунда эркектин уруктугун алып, өзүнүн никесиндеги аялынын ичине салып, аны туудурса болот дейт. Анан базардагы жакшы иш кылган бир катындын уруктугун сатып келип алып, анан бир спортсмен уруктугун сатып келип алып, ичине салып алып тууса, бул харам дейт. Анткени инсандар ортосунда нике шарт бизде. Демек, никелүү жубайлардын ортосунда болот. Бирөөлөр келет: «Таксыр, ушу катыным туубай атат, күнөө менде экен, укам окшош мага, ушу укамдын уруктугун алып туруп, катындын ичине салып туруп, укам тууп койсо кандай болот?» — дейт. Эй, укам дейм да, аялым дейт. Мен айтам: «Андан көрө катыныңа талак бер, иддасы бүз, укаң алып бер, анан туй берсин. Мындай кылганың зына болуп калат». Бир гана учуру бар: эгерде бир эркектин эки аялы болсо, Фатима, Захра деген. Фатимасы такыр туй албай аткан болсо, өзүнүн уруктугу жок болсо, ошол күндөшү Захранын уруктугун алып, аялынын уруктугун эркектикин кошуп, аралаштырып туруп, ошол Фатиманын ичине салып төрөсө, ага дагы болот деген аалымдар дагы бар. Анткени экөөнүн күйөөсү бирөө дейт. Бирок кээ бир аалымдар ага дагы, урматтуу бир туугандар, каршылык көрсөтүшөт. Эми балалуу болуш, перзенттүү болуш сүннөт, бул жакшы, эгерде ошого илажы бар болгон болсо. Анан Кудайым нарагынан бербей аткан болсо, берагын кабылаганын кереги жок, ошого ыраазы болуш керек. Бирөөгө рызкыны камыраак берди, бирөөгө боюн кыскараак кылып койду, а бирөөгө перзент берген жок. Эмне үчүн? Макамука хайсу акамакаллах. Сенин ордуң Аллах Таала кайсыл жерге койгон болсо, ошол сенин ордуң дейт. Сени Кудайым бай кылдыбы, демек, байлыкка ылайыксың. Камбагал кылдыбы, камбагалга ылайыксың. Перзент көп бердиби, перзент көп болгонго ылайыксың. Перзент бербедиби, перзенти жок болгонго ылайыксың. Балким, сага перзент берсе, тарбия кыла албастырсың. Балким, сага перзент берсе, ошол перзентке алагдуу болуп отуруп, элге кызмат кылбай калаттырсың. Чоң чоң аалымдар өткөн, перзенттери жок. Перзент эмес, катыны дагы жок болгон. Анткени Кудай Таалам буларга үйлөнгөнгө имканият берген эмес, динге кызмат кылсын деп. Кээ бирлер бар, тарбия беришти билбейт, өзүнүн акылы кем болгон. Аларга эмне кылыш керек? Жок, анан доктурдан доктур кыдыртып, өзүңүн авратың менен аялдын авратын ар кимге көрсөтүп, ачтырып, аныкын алып, муну аралаштырып, салдырып, кыжаалат болуштун дагы кереги жок. Тагдырга ыраазы болуш керек, кызматты кыла бериш керек. 10 баласы бар болуп, бир баласынын чайы буйрубай, карылар үйүндө калып кеткендери дагы бар. Бирок элге кызмат кылган экен, бир баласы жок болуп, дайыма урмасынын үстүндө жүргөндөр дагы бар. Ошон үчүн Кудайдан кайтсын деп, Кудайдын ыраазылыгы үчүн ишти кыла берсеңиз, баардыгы ордуна келет, тууганым. Балалуу болбой калса, ажыраштырыш керек, балалуу болуш керек. Ой, тукум калбай калды, башка болуп калды, андай эмес. Бул пайгамбарыбыз убагында капырлардын сөзү. Пайгамбарыбыз алейхисаламдын эркек балдарынын баары өтүп кетип, кыздары калганда айтышты: «А, энди Мухаммад өлдү, эркек баласы калбады аркасында, мунун дини ушу менен токтоп калат», — деди. Дегенде Аллах Таала Каусар сүрөсүн түшүрдү. Ошол сенин уругу үзүлүп калат, дини токтоп калат дегендердин өздөрү үзүлөт деди. Пайгамбарыбыз алейхисаламдын хикматы ушунда: өзү тирүү туруп, тирүү эркек балдары калбагандыгы. Бул дин ата баланыкы эмес, бул дин акыйкаттын дини. Эгер баласы калса, башкасы калса, а ошо балдары сактап келатат деген сөз болот эле. Жок, андай эмес. Ошон үчүн тукум калат, башка деген маселе, ал биздин акыйдага туура келбейт. Болсо жакшы, а болбосо шарт эмес. Болбосо эмне, шарт эмес, урматтуу бир туугандар. Нимат ажыга жол бериңиздер. Келиң, Нимат ажы. Мусулманкул ажынын уулу, атадан ашык уул, атадан кем уул атага тең уул дейт. Бул атадан ашык уул. Анткени Мусулманкул ажы Бухарага эле барып окуган болсо, бул киши Маккага барып окуп келген адам. Ошон үчүн атасына ашык болуп кеткен уул ушул. Келиң, Нимат ажым. Ассаламу алейкум. Үйдөгү мөмө жемиш шактары кашаадан көчөнү карап кала турган болсо, көчөдөн өткөн адамдар ээсинин уруксатысыз жей беришсе болобу дейт. Болбойт. Бирок көчөдөн шагы чыгып калган адамдардын бардыгы, ушу көчөдөн чыгып калгандарды бардыгы жей берсин деп уруксат берип койгон эң жакшы болот. Көзүн күйгүзүп салаңдап турган болсо, кыйын болот да. Ошон үчүн адамдар күнөөкөр кылбастан, көчөгө чыгып тургандар алал ошолорго деп койсоңуз, жакшы болот. Эгер алал деп айтпасаңыз, анда алып жегени арам болот. Мисалы үчүн, тойго барсаңыз, дасторкон салышат. Анан таксырлар алгыла, алгыла десе, алып кетсеңиз болот. Же пакетти мынтип тарелканын түбүнө коюп койсо, салып кетсеңиз болот. Пакет койбосо, алгыла, алгыла дебесе, чөнтөгүңүзгө бир конфет алып, бир борсак алып салсаңыз, арам болот. Сизге жешке эле уруксат берилди, алып кетишке уруксат берилген жери жок. Ошол сыяктуу маселе. Өзүңүздү депутаттыкка койдуңузбу, кайсы партияга дейт. Мен ойлондум. Ойлонуп, ойлонуп, анан койбодум. Ооба, мен ушу өзүмдүн ушу мачыттагы партиям жетишет экен. О партияны койгула, ушу Мухаммед алейхисалам партиясында жүрө берейли деп ушуга токтолдум. Алла ыраазы болсун. Аты ким эле? Нурболот. Нурболот. Мына акимибиз Нурболот таксырыбыз ишин тапшырып, «Бир бол» партиясынан депутаттыкка коюп атат. Көк жаңактан бир эле адам ушул. Ошон үчүн, урматтуу бир туугандар, өзүбүздүн жерибиздин проблемасын билген, элибиздин проблемасын билген адамды шайласаңар, өзүңөргө пайда болот. Мирлан Тамбылда эски мечитибизди ремонт кылыш керек деп менин кулагым алды эле. Мен айттым: «Келгиле, Нурболотко айтабыз», — дедим. «Мечитибизди ремонт кылып берсин, биз дагы көк жаңак чогулуп барып шайлап берелик», — деп атам. Башка бирөөнү шайлайсың, сага келеби, келбейби, а көп болсо телевизордон саламын айтат, болду, ошо менен бүтүп кала берет. А бирок өзүңөрдүн балаңарды шайлай турган болсоңор, ушундай өзүнүн агасын агалай албаган бирөөнүн агасын сагалайт деген сөз бар, тууганым. Ошон үчүн биз билебиз, качып кетип калбайт, убада берсе аткарат, өзүбүздүн балабыз деп аракет кылсак, бул жакшы болот. Ошону эстен чыгарбаш керек. Анан уят болуп келип, бирөөнүн өңүнө карап, бирөөнүн көзүнө карап, бирөөнүн чачына карап баа бергениң менен онун кызматы сага болбой калат. Ошон үчүн жанагы жаман дагы болсо, өзүбүздүн короодон кочкор салабыз деген сөздү уккан жакшы болот. Ассаламу алейкум, ажы устаз. Фыкыхка окууга кирүү үчүн 30 пара Куранды сөзсүз бүтүрүш керекпи? Бүтүшүм керекпи? Жакшы болот. Эгерде бир адам илим алгандан мурда Курани Каримди толук жаттап алып илимге түшсө, эң жакшы болот. Биз эми балалык чагыбызда мадраса жок эле, мадраса болсо каарыбыз жок эле, каары болсо окуй турган баланын өзү жок эле. Ошентип отуруп окуй албай калдык. Ошон үчүн азыр кайсы бала аалым боло турган болсо, биринчи каарылыкка бергиле. Мындай каары, силердикиндей каары башка жерде жок. Бишкекте дагы мындай каары жок. Ошон үчүн, тууганым, балдарыңарды окуткула, бергиле, дегиле. Көк жаңакта мадрасаңар бар. Ар бир үйдөн каары чыксын. Ар бир үйдөн каары чыксын. Көк жаңак дүркүрөп, илгерки Бухаранын ооматы көк жаңакка ооп келгендей болсун. Бул мүмкүнчүлүк. Адамдар баласын жердин башына апарып, оңбогондой пул төлөп окутат. Силерге эркин деген балаңар бар экен, масжид салып, мадраса салган экен. Мына каары келип ошол жерде окутуп атат. Ошону пайдалангыла. Ар бир үйдөн окусун, өзүңөр келип окугула. Ошондо иншалла бардыгы жакшы болот. Урматтуу бир туугандар, мына ушул жерге азыр Нимат ажыбыз келип олтурат. Бул кишиден суранып жумак өтүп бер десек, бул киши жок, имам Дамбылда өзү өтсүн, ар имамдын өзүнүн өткөнү жакшы болот деп, бул киши кичипейилдикке салып ошо баш тартты. Бирок ошого карабастан ушул жерде чоңойгон, ушул жердин топурагын баскан Нимат ажыбыз бир экөө сөз айтып, силерге саламдашып, анан этегине батасын берип, анан кийин жума окуганга өтсөк, уруксат берсеңиздер, фалятафаддал машкура. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Урматтуу жамаат, Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын учурунда 5 убакыт намаз фарз болуп, 5 убакыт намаз окуушунун алдындагы азан айтууну Хазрети